Özgön rayonunun Jalpaktaş ayılında may ayında bir neçe yolu jürgön jer köçkü 62 üydü, 3 jer tilkesin, ошондой эле мектеп, фап жана мечитти басып калган. Бактыга жараша кооптуу жерден эл алдын ала көчүрүлүп, эч ким жабыркаган жок. Үйлөрүнөн ажырагандарга эми жакында жер тилкелери берилип, курулуш иштери башталганы турат. Каржы маселеси да бизге азыр эң зарыгы ошол. Ишибиз күйлөнүп кетсе, анан сөзүбүз шубстарларды алып келсек, эми үлгүрүшүбүз керек да, себеп дегенде биз эч нерсебиз жок да. Үлгүрөсөк болбойт да, ошо эптеп ушу бир салып бир коммунатын болсо да кирип кирүүгө аракет кылышыбыз керек да. Себеп дегенде бизде турак жай жок. Анан квартирага ээ болуп билесиң азыр эми квартирада тууган муртун үйүндө деле туруш кыйын. Анын үстүнө бала чакабыз деле зор кубатып атат азыр. Жалпакташтыктар Жаманадыр участогуна көчүрүлдү. Жаңконуш Куршап айылынан 9 чакырым алыстыкта жайгашкан. Айылда көйгөйлөр көп дешет көчүп баргандар. Таза суу жок, жолдору начар. Жалпакташта калган үлүш жерлерден да алыстап кетишкен. Эң негизгиси курулуш баштоо үчүн мамлекеттен каражат тийбей жатыптыр. 60 күндөн бери отурабыз. Бумага чейин үй тургузсак болот, жок деген фундамент. Акча жок, баары эле турат мына. 4500 миңдик шагыл төгүп алганбыз, башка жок. Жай болсо жөп бүттү уже 2 ай калды, 2 айда ким салып бүтөт үйдү. Акчасы эле адам салбаса эч ким сала бербейт. Азыр эмнеде эч ким өзү үй сала албайбыз. Суу жок. Айтат 3 күн агызабыз, 3 күн дем алтабыз дейт. 3 күн иште 3 күндө усталар бирде өзүбүз бага албайсак усталар кантип багалы биз. Өзү зорго бага алсак бул жерде. Жалпакташта биз 40 күн отурук. 40 күн отурганда чоңдор барат. Жакшы-жакшы сөздөр менен эле айтып кой эле келип атышат, бирок результат жок. Анан ошо элден түшкөн 25 миллиондо да же ошо 25 миллионду бөлүп беребиз деп атат. Өкмөт тарабынан эч кандай жардам боло элек. Самара Примбердиева экинчи топтогу майып жолдошу менен чатырда жашашат. 5 баласын Куршаптан ижарага батир алып таштап келген. Жаңконушта көпчүлүк тургундар балдары жок жашап жатышат. Балдарын тууган уругуна жөнөтүп жибериштир. Анткени жашоо шарттары оор, суунун жоктугу кыйнап жатат дешет тургундар. 9 чакырымдан ташып ичип жатышат экен. Ошо оокат тиричилик бүт ушундай от жагып, отунду да ташып келдик. Машинада алып келдик бир күнү. Ушу Куршаптан эмеден ар кимден сурап алып келдик. Отундарыбыз да калган, көчкү да калган. Иштекебиз калган жок ошо. Үй жайыбыз менен басып калды. Жашообуз оор ушу. Таза суу маселеси. Таза суу маселеси чечилет деп айтты, бирок биз Куршап айылынан ташып келип жатабыз азыр. Канча чакырым айка чейин? 9-10 чакырым окшойт. Бүгүн электр энергиясынын көйгөйү чечилди десе болот. Ош электр ишканасы Жаманадыр подстанциясындагы 2500 киловольт кубаттуулугундагы трансформаторду 5600-дүк трансформаторго алмаштырышты. 10 күн аралыгында электр энергиясы талапка ылайык бериле баштайт. Эти строительные работы. Азыркы учурда электр энергиясы берилип жатат, бирок бир эле зам тартылган болчу. Эми карагай мамычалар коюлуп жатат. Айыл өкмөтү жолдорду бүтүрсө эле биздин адистер электр энергиясын тартып беришет. Бизге 10 күндөй убакыт керек. Ал эми жабыркагандарга бериле турган акча маселеси качан чечилет белгисиз дешет өкмөттүн оштогу өкүлчүлүгү. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдиргендей, атайын эсепке өзгөндүктөргө 26 миллион, чоң эле айлыктарга 24 миллион сом акча түшүптүр. Гүлжан Алтымышбаева, Бекжан Токтосунов, НТС Ош.